Маданияттын мыкты кызматкери. Чехияда болгон Diamond Voice 2014 сынагында 3-чү орунду жана Башкортостанда өткөн Улар моңу 2014 фестивалында 1-чү орундун ээси жана башка көптөгөн эл аралык конкурстардын катышуучусу Курал Чокоев 15 октябрда боло турган алгачкы жеке концертине кызуу даярданууда. Репетициялар болот экен учур. Анан уюштуруу иштери аябай чоң экен. Бардыгы репетиционный база бар. Бул жакта Денис Каличи деген байкебиз бар. Ошол азыр Мирлан Абдраев деген досум экөө биргелешип менин концертимди ушу музыкалык жагын өздөрү көтөрүп берип атышат. Кудайым буюрса, бул адамдардын жогорку профессионалдуулугуна мен терең ишенем. Уюштуруучулардын айтымында бул концерт музыкалык аспаптардын коштоосунда жандуу үн менен гана өтөт. Концертке чыгып, башында 2 саат концерт болсо, башында чыгып 2 саат бою сахнадан кетпейм. 2 саат бою келген конокторум өзүнчө сольный ырдабайт. Бардыгы менен дуэт ырдайт. Алпарычы болбойт, өзүм алпарам. Бардыгы жандуу болот. Аспаптар жандуу. Ырдагандардын бардыгы жандуу болот. Таланттуу ырчынын алгачкы жеке концертинин ийгиликтүү өтүшүн каалайбыз. Сиз дагы жандуу концерттен ырахат алып, эс алып кетиңиздер. Жалпы угармандарды 15 октябрь филармонияда 18:00 күтөм. Кудай буюрса, соңуна концерт болмокчу. Саламат Иманов, Гүлзира Кеңешова, Медиа Манас, Бишкек.